Али байке, бүгүн футбол ойногону барабызбы? Албетте. Бирок биринчи үй тапшырмаларды аткарышыбыз керек. Атам айткан эле го. Биринчи үй тапшырма, анан оюн. Али, Манас, токто була. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Ва алейкум ассалам. Алхамдулилла, жакшы. Бүгүн футбол ойногону барасыңарбы? Албетте. Мен дагы силер менен барам. Жүргүлө кеттик. Досум, шашпа. Биз биринчи үй тапшырмаларды аткарып, анан барабыз. Үй тапшырмалардыбы? Мен аларды качан эле аткарып койгом. Макул анда. Мен силерди залда ойногончо күтүп турам. Келиштик. Бүттү. Эми ойносо да болот. Ата, мен тапшырмалардын баарын аткарып бүттүм. Азаматсың балам. Андай болсо байкең окуң бар ойнай бергиле. Ассаламу алейкум, Актылек байке. Ва алейкум ассалам. Умар кайда? Али менен үй тапшырма аткарам деп кетти эле го. Умар биз менен жолукканда үй тапшырмалардын баардыгын качан эле аткарып койдум деген. Али, Манас. Ой, ата. Эмне тапшырмаларыңды аткарып бүтүп койдуңбу? Ооба. Али экөөбүз чогуу аткардык. Айтып койчу Али. Жок, Умар досум. Жалган сүйлөгөн болбойт. Мусулман эч качан жалган сүйлөбөйт. Анткени Аллах бизди андай кылуудан тыйган. Деги эле жалган сүйлөгөн адам эч кимге жакпайт. Кече мага апам өмүрүндө жалган сүйлөбөгөн аалымдар тууралуу айтып берген. Ошонун себебинен алар чоң даражага жетишиптир. Туура айтасыңар балдар. Жалган бул жамандык. Ал эми жамандык тозокко алып барат. Анын туурасы чынчылдык. Бул жакшы сыпат. Ал эми жакшы сыпат бейишке алып барат. Кечип койгулачы. Мен эч качан жалган сүйлөбөйм деп сөз берем. Тамашалап болсо дагыбы? Тамашалап болсо да жалган сүйлөбөйм деп сөз берем. Азаматсыңар. Мен силер менен абдан сыймыктанам. Ошондойбу? Андай болсо тезирээк оюнду баштайлы.